Махмуд Султанов 4 жылдан бери адилеттік іздеп, Кумтөр компаниясының жетекшілігімен соттошып келеді. 18 жыл бойы Кумтөр оперейтинг компанияда транспорт бөлімінің координаторы болып еңбектеніп келген Махмуд Султанов 2014 жылы қысқартылып, жұмыссыз қалған. Аны жетекшілік іштің нәтижелілігін арттыру мақсатында деп түсіндірген. Бірақ мұндай жүйе негізсіз дейді Махмуд Султанов. Транспортный отдел, айва чоң отдел. Был отдел 28 водитель, 4 диспетчер, 2 администратор бар болчу. Нарушение ларгоп болчу. Ошол негизинде мен вице-президентке Баденхорст деген кадровый маселе боюнча. Ошол ого нече жолу айрылган. А жазсам ушундай трудовой кодексти бузуп атабыз. Ал четке кагып жооп бербечи. Анан кийин ошо 12 жылдан баштап ар кайсы мындай мага тоскоолдук жумушума кылып иштерине кийгилишип ошондой башталды да. Ал 14 жылы уже реорганизация деп анан кийин мени кыскартып атат. Жетекчиликтин мындай аракети эмгек кодексинин 84-чү беренесине каршы келет дейт Кумтөр ишканасынын кесиптик кошунунун өкүлү. Анткени жумушчуларды кыскартып иштен кетирерде алардын макулдугу керек экен. Бул норма эске алынбай жаткандыктан Султановту кыскартуунун себебин түшүндүргөн маалымат талап кылынган, бирок ал шарт аткарылган эмес. Бизге тиешелүү запростор келе баштаганда жетекчиликтен, компаниянын жетекчилигинен суранганбыз. Бизге кеңири маалымат бергиңиздерчи, эмне себептен именно координатор, транспорт бөлүмүнүн координатору жумуштан кыскаруу боюнча жумуштан кетип атат деп. Бизге аны да беришкен жок. Дисциплинардык жанагы жумуш тартип бузуучуларды өтө акыйкаттык менен карап, анан чечим чыгарып турганда, бул өз кезегинде жетекчилиге жумшак айтканда өтө жага бербеген нерсе болгондо, ошон үчүн Султанов Махмутту кыскартууга алып келишип, Махмуд Султанов укугум одоно бузулуп жатат деп эсептегендиктен 2014 жылы сотко кайрылган. Бирок анын арызы Бишкек шаарынын Октябрь райондук соту тарабынан 2 жыл бою каралган эмес. Ал эми 2016 жылы Кумтөрдүн жетекчилигинин пайдасына чечип берген. Экинчи инстанция деле мына 3 жолу карады, 3 жолу Бишкек шаардык сот. 3 жолу чечимди лайык, Кумтөргө лайык чечим чыгарып жатты да. Мына азыр өзүңөр көрүп атасыңар, мына жогорку сотту 3-чү жолу карап атат менин ишимдичи. Айткым келет да, бул жөнөкөй эле граждандык иш. Мындай иштерди мыйзам боюнча бир жылдын ичинде эле караса болот. Махмуд Султановдун адвокаты соттор ушул убакка чейин бир нече жагдайларды эске албай келгенин айтат. Соттор тарабынан процессуалдык укук бузулду. Соттун чечими иштин материалы менен шайкеш келиши керек. Андай болгон жок. Бул жерде 51-чи берене колдонулуп жатат. Бул компетенциясы жок аткаруучу орган тарабынан берилген. Бул иште тараптар жумуш берүүчү жана кызматкер. Бул да мыйзам бузуу болуп эсептелет. Ошондой эле соттор чын эле кыскартуу болгонбу деген маселени изилдеген эмес. Султанов 7 жыл мурда жумушка кабыл алынып, 2014 жылдын 20 июнуна чейин координатор болуп иштеп келген. Ишин так аткарып маян алган. Буйрук боюнча эмге келишимин бузуу 1 апрелде болгон. Бирок 1 апрелде бул аткарылган эмес. Жогорку соттун түшүндүрмөсүндө кесиптик кошуун менен болгон сүйлөшүүнүн жыйынтыгын күтүп жатканбыз деп жазылган. Бул жерде келишим бузулган, мөөнөт каралбай калган. Ушундай мыйзам бузууларга соттор баа берген эмес. Учурда бул иш жогорку сотто 4-чү ирет каралып жатат. 4 жылдан бери жумушсуз жүргөн Махмуд Султанов сот бул ирет ишти анын пайдасына чечип берет деп үмүттөнүүдө. Эгер ал сотто утуп чыгып кызматка кайра алынса, жумушсуз жүргөн жылдар үчүн маяна. Нас төлөнүп берилет. Мээрим Ташыбекова, Алтын Каныбек уулу, НТС.